Ар бир кесип ардактуу дегендей, мал жан менен бизнес кылгандарга өтө сонун мүмкүнчүлүк. 1 гектар жер, кызыл китеп жана ошондой эле жашоо шартка беш комната менен, үйү менен кошо, суу, свет, баардыгы бар, достор. Сатууга 139 000 долларга чоң кашар чыкты, достор. 500-600 кой жана ошондой эле 150 баштай бодо бакканга дагы сүйлөшүү жолдору болот. Бишкек тарабынан келатканда Петролеум заправкасын өткөндөн кийин Комментарий магазининен напротив, бул жерден сол тарапты көздөй, достор. Октябрьский көчөсү менен өйдө бурулганда, ушундан жакын эле 1 километрдей жерде сатып аткан сарай жайгашкан. Полтавка айылы, Жайыл району. Документи таза, 1 гектар жер, кызыл китеби менен жана ошондой эле 500-600 баш, 150 баш бодого ылайыкталган чоң сарай сатууга чыкты, достор. Ошондой эле азыркы беш комната, 11,5га 9,5 болгон үйү менен кошо, достор. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул маңдай тарабында. Мына, достор, анда эмесе оң тарабы, анан ошо сол тарабында жайгашкан, достор. Азыр оң тарабынан бир четтен көргөзөбүз. Мына бул жерде навес жана очок гана бар экен. Анан бул тарапта азыр үстү жылуу, могу полтора кирпичтен салынган экен. Чоң сарай кирпичтен, илгерки союз убагында салынган, эч кандай жаан паан кирбейт дейт, достор. Бул жер общий, негизи кармала элек экен, бирок 1 гектар жер ушу документте сатып алган адамдарга карайт. Бул тарапта 70ке 80 болгон сарай. Мына, азыр ичинде мал жан бар экен кармап аткан. Жана ошондой эле бул тарапта болсо күндүз чыгарып койчу летний эмеси бар сыртындагы. Азыркы учурда да өзүлөрүнүн багып аткан мал жаны бар экен, достор. Мына, өтө кенен сарай экен. Ким мал багам дей турган болсо, өтө сонун мүмкүнчүлүк, достор. Кенен сарай чыкты, жашаган жашоо шарттары. Бул жеринен бир эшик бар экен көчө тарабынан, бул жагынан дагы бир эшик жана ошондой эле арт тарабынан дагы бир эшиги менен кошо, достор. Бул тегерек четтин баардыгы эле сарай экен, убагында салынган. Бул жерден да дагы кошуна колоңдун баары мал жан менен алектене турган жана ошондой эле тегерек чети дагы малга жанга өтө ылайыктуу жайыттар менен кошо экен. Мына, бул жерде теректер менен караган, ошол сатылып аткан сарайга карайт, достор. Мына, достор, азыркы учурда баардык шарттары бар бул жерде үйдө жашаганга. Мына, бул жерде тамак аш, сол тарапта бул бир спальный, терезелер бар, пластиковый терезелер. Жана ошондой эле бул жерде чоң бир зал, күн чыгыш тарабында эки терезе, сол тарапта дагы бир чоң спальный бар экен, достор. 703 01 05 59 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Элдияр Доллар, Базар жок каналдарына сөзсүз түрдө катталып, бөлүшүп кетиңиздер, достор. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.